Кыргыз прокуратурасы мыйзамдуулуктун жана укуктук системанын калыптануусунун күзгүсү. Анткени мыйзамдарды так аткаруу, адам укуктары менен эркиндиктерин, мамлекеттин кызыкчылыктарын коргоо, укук коргоо тутумунун анын ичинен прокурорлордун кынтыксыз ишинен түздөн-түз көз каранды. Баарыңыздарга белгилүү болгондой, коррупция менен күрөшүү мыйзамдуулукка так көзөмөл кылуу менин негизги талабым болгон. Бирок бул талаптарды ишке ашыруу үчүн алгач шарт түзүп берүү керек эле. Анткени кызматкерлерге жоопкерчиликти жүктөөдөн мурун алардын кызматтык милдетин так аткарууга көмөкчү боло турган шарттарды түзүү бул мамлекеттин иши. Бирок тилекке каршы республика боюнча союздан калган административдик имараттардын басымдуу бөлүгүнүн эскилиги жеткен, ал эми жаңы кызматтык турак жайлар салынбай келген. 2021 жылдан баштап бул жагдайдан чыгуу максатында тынымсыз көрүлгөн аракеттердин натыйжасында бир катар объектлердин курулушу аяктап пайдаланууга берилди. Мисалы, 2021 жылы Кочкор райондук прокуратурасынын, 2022 жылы Баткен гарнизонунун аскер прокуратурасынын, 2023 жылы заманбап талаптарга жооп берген Талас облустук, Чоң Алай райондук прокуратураларынын административдик имараттары курулду.